алга уламакчыбыз. Дагы бир ирет кутмандуу таңыздар менен сиздер менен таңсыра берүүсү өз ишин алга уламакчы. Келиңиздер экранга жакыныраак келиңиздер. Себеп дегенде дагы да өзгөчө кызыктуу биздин маектерибиз күтүп турат. Кесиптеш, бүгүн менин тилекке каршы тамагым ооруп калыптыр. Бир аз ошого кыйналып жатам, э? Түшүнүп жатсаңыз керек. Биздин көрүүчүлөрүбүзгө да бул нерсени эскертип койбосок болбойт албетте. Мына ушундай биздин коногубуз келип отурат кутту студиябызга. Кесиптеш, тааныштырып өтсөңүз. Албетте, көрөрмандар, экранга жакыныраак келиңиздер. Анткени бизде бүгүн аябай сонун, өзгөчө конок, күлкүнүн чоң атасы, падышасы десек болот, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Боорончу Кудайбергенов конокто. Ассалому алейкум, айке, кандайсыз? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Кудай буйруп. Мен билдирбей эле силер билдирдиңерго азыр. Албетте. Бияка тиги Чыңгыз Айтотбаевы тамагым ооруп деп жана бир нерсе эсиме түшүп кетти. Асанкул Шашенов деген агайыбыз биздин куудулуу аксакалдын байбичеси ооруп калып больницага жатып калыптыр да. Анан барып эмне болдуң деп анан сурайын деп турат да, көрөйүн деп. Эмне болдуң десем, аял айтат экен, ушу тамагым ооруп ушу үнүм чыкпай атат дейт да. Десем да, аксакал утуп калды дейт. Айыкканда айыксаң айык, бирок үнүң ушул эле ойдон калса экен деп калды. Аязаттын тамагы ошондой болуп үнү чыкпай турган жакшы өзү бизге. Көбүрөөк жашайбыз деп койбойсуз. Кандайсыз байке? Жакшысызбы? Деген соолуктарыңыз жакшыбы? Алгач эле биздин ушул элибиз менен учурашып алсаңыз, андан ары маегибизди улантсак. Биякты карайм, биякты. Бул жакты. Такты карайм деген. Ассалому алейкум, урматтуу Чыпалак айткандай элим. Баарыңыздарга ден соолук, таңкы маанай. Элим көрдүңөрбү мына мени дегендей. Элим десе эле Чыпалак десе деген да. Элибизге тынччылык болсун. Эң негизгиси бейпилчилик болуп турса эле мамлекетибизде тынччылык болуп турса, калганы ушу түп өзүбүздүн ар бир тартибибиз, эрежебиз менен жашай беребиз. Ар ким өзүбүздүн кесибибиздеги ишибизди кылып турсак, мен да тамагым ооруп калып турам. Жакшы болот. Ошон үчүн ассалому алейкум. Кандай маанайдуу болуп атты деп көтөрүп. Боорончу айке, концертиңиздерди кандай өткөрүп алдыңыздар? Биринчи эле суроону ушундан баштайынчы. Жакшы өткөрдүк концертти. Бирок баягы биздин концертибизде көпчүлүк мындай азыр жанагындай эл өзүнүн коом өзүнүн пикирин комментарий менен калтыра турган заман болуп калбады. Бирдекеси эле жазат го. Бир миң сомдон билетибиз кымбат деле эмес, асты 1,5 миң сомдон болду. Анан кымбат концерт койдуңар деп аябай нааразы болгондор көп болду да, баасы кымбат болду деп. Анан ушул телевидениядан пайдаланып айтып коеюн дедим эле. Биз өзү мындай башка нерселерге салыштырбайт экенбиз да. Мисалы бир жерге кирип 2 киши чай ичсе, азыр 1,000 сом деле жетпей калышы мүмкүн болуп калды. Өзү акчанын кадыры кетип калды. Мурдагы азыркы 1,000 сом бир мурдагы 200 сомдун бир баркы сыяктуу болуп калгандай болуп калды да. Анан бизге баягы ошентип жаза берсе, тынар экөөбүз отуруп алып анан карап анан өзүчө мындай ойлондук да. Турсунбек Кабатов деген казактын куудулу бар, кыйын жигит. Ошол мен баягы Астанага барганда көргөм. 5,000 мест алуу конгресс холл өздөрүнүн чоң эмеси бар, концертный зал. 5,000 мест алуу жерге 2 күн концерт коет экен. 2 күн концертте биздин акча менен 5,000 сом. Бир билеттин баасы. Бир билеттин баасы биздин акча менен 5,000 сом. 5,000 сомдон билет койсо, 5,000 киши 5,000 сомдон алса канча болот? Көбөйтүп көргүлө. Иши 10,000 киши 2 күндө. 10,000 кишиге 5,000ден койгондо 250,000-300,000 доллар акча түшөт экен. Бир концертте. Бир концертте. Бир концертте. Анан алардын концертине кирсең, албетте алардын концертинин деңгээли жакшы. Анткени себеби 200,000 доллар акча түшүп аткан болсо, 30,000 долларды бир сахнага жумшайсың да. Биз деле 30,000 долларды сахнага жумшасак, каалаган светти, каалаган экранды коюп, керек болсо тиги эмесин тиги ак куусун сүздүрүп, жаанын жаадырып ийебиз да биз деле. Ар бир сценарийге жараша, э? Эмне интермед ойноп атса ошол аркасында ошол болуп тура турган кылып, абагашайт этип, сулуу кылып биз деле ошентип ойногубуз келет да. Биздин концерттин баасы мурда 500 сом болчу. Аз 1,000 сомго. Биздин концерттик зал 2,000. 2,000 толуп келди деген ал бир майрам деле случайно толуп келбесе толбойт. 500, 600 киши же 700 киши болсо ошо аябай көп келди ал эсептелинет.
500 сомду 500 кишиге көбөйткөрсөңөр 250 000 сом акча түшөт. 250 000 акча түшкөн болсо мисалы да. Түшкөн болсо анын 100 000 аренда калып калат. 100 000 болсо тиги биз көчөлөргө жана баннерлерибизди, афишаларыбызды илип, ошентесе бир 50 000ге реклама таркатабыз. Ошон менен биз өзүбүз 300 же 350 000 сомго концерт уюштурабыз. Анан кийин концертке ошол түшкөн акча келип түшкөндөн кийин ана биз же 100 000 сом же 150 000 сом дайыма мойнубузга илинип чыгат да концерт койгондой. Биз концерт коюбуз. Анан ошентип бияктан келген акчасы бияка жетпей атсан биз сахнада ошон үчүн бизде постоянно мына кыргыздын концерттерин көрүп көрсөңөр сахнанын аркасында спорт сарайынын өзүнүн бир эки кызыл анан бир эки жашыл эми илип койгон эмеси бар. Кимдин концерти болбосун ошол турат аркасында. Анан эл деле тажап эми көрөйүн деп бир зрелище да биздин эме турат. Бар көрөйүн десе эле баягы эле сахна турат. Анан сахнага эки стулду алып келип коюбуз. Болду анан өз үстүнө эми тартуулаган өнөрүбүз гана айырмаланышы мүмкүн. Калган нерсебиз эч айырмаланбайт. Бирок ошентсе да коем уят. Миң сомдон концерт кое атпайбызбы деп кече сахнасын аркасына заказ берип дагы көшөгөлөрүбүздү өзгөртүп кичине светом музыкаларды коюп дегендей кылып бир аз башкачараак кылганга аракет кылдык. Ошону элдерге айтайын дедим эле да. Ошол эле казак бизге концерт коюп келди Кыргызстанга. 5000 сомдон койду. 5000 сомдон биздин спорт сарай толтура барды. Өзү жалгыз эч ким жок эле өзү жалгыз 2 саат концерт койду да сахнага чыгып сүйлөп 2 саат кое алып кайра кетип калды. Бир кыргыз комментарий жазган окуган жокмун. Эмнеге казак келип бизге 5000 сомдон концерт коюп кетти? Биздин кыргыздар 500 сомдон эле коет го деген бирөөсүн жаз. Даже силер билбейсиңер качан коюп кеткен. Көрдүңөр ушундай да биз ушундайбыз да. Анан башка бирөө келсе унчукпайбыз. Эме кылабыз? Ага макул. Болбосо биздер ошол сыяктуу эле ошолордукундай болгон эле биз тамаша айтабыз мисалы да. Анан бизге дагы ошондой стимул болсун үчүн артисттерге алардын дагы ошол материальный жагы жакшы болуп турса алар да уламдан улам өсүү ырчылар дагы тим эле ар бир нерселерди кылып фонтандарын аттырып бир нерсе кылып концерт койгусу келет. Бирок биздин эл шоу бизнести ошон үчүн Кыргызстанда кылбайт. Анткени бизди шоу бизнес актабайт. Кыргыздардын өзүн актабайт да сырттан келген кишини андык. Негизи бирок кесиптеш 1000 сом 1,5 000 сом азыркы учурга жакшы эле го дейм. Жок ошону айтып атпаймын. Кымбат болуп калды тигинде мындай анан айылда мисалы 200 сомдон концертти аябай кымбат дешип чурулдашып жаман көрөт да. 200 сомдочу. Айылда клубтар өзү 200 эмес да алы. Анан ага 100 сомдон концерт коюп барасың. Мен просто эл түшүнсүн деп мына эме кылсын деп айтып атам да. 100 сомдон концерт коюп барып калсаң 20 000 сом акча түшсө 200 киши келсе. 20 000 сомдун акчасы ушул жерде 4-5 бала жүргөн, алардын ичкен, жеген, жаткан, турган бензини, анан ошол жердин арендасы жана аппаратурасын төлөп берген, залдын арендасы менен ошол жака берип кое бересиң да. Алдагы жетпей калат. Ал жөн эле эртеңки күнгө чейин чай ичип турсаң кайра эртең күнү концерт болот дегендей эле. Ошон үчүн азыр кыдырган артисттерден аз эле. Мына азыр Тынары көз кыдырабызбы? Определенно. Анан берки 5 ким берки эмелер, 5 тапан кимдер, Союзбек, Болсунбектер, алар дагы жалгыз тап койсо дагы жанатып эл көп келбей ошентип атат. Алар да чогулуп алып кое турган болушкан ойтуп атышат. Мисалычы. Ушинтип кыдырган артисттер аз эле болуп калган. Анткени баары кыдырбайт. Рисковать эткиси келбейт. Ошон үчүн концертте вообще кыдырып барбай калышкы дечи. Негизи башына жана айтып өткөндөй эмгек сиңирген артист дегенде эле бул азыр мына кутуу студияда отурабыз. Бул ушул студияларда түптөгөн негиздөөчүсү баштан бери иштеген өзүңүздөрсүздөр да Борончубай экен. Силерге ал талашсыз. Башында мына бир төңкөрүш жасап Раматылык Рахмаразыков байкебиз кудулдарды топтоп 5 тапан, 5 айры, 5 илик мына ар бир айдын 6-сы деп сиздер баш болуп чыктыңыздар да бир жаңы дем менен элдер тиги борончулар келип атат деп кудулдарды эле эмес күмөндөрлөр келип атат деп силерди күтүп ошол кезде гастролдор аябай күч алган. Азыр бирок чын эле айтканыңыздай гастроль жок койсо болуп калды десек да болот да. Информация бир чети мурдагы концерт койгондо элдер концертке келчи да азыр келбей койгон дагы бир жери бар телефон. Биз азыр кечээ мисалы Бишкек концерт койдукпу келген 500 киши бүт телефонго тартып алды.
Tartu aldı da al jönötürdü. TikTok degen bale var. Al TikTok uje ar bir kişiye teyit Kırgızstan emes başka jaktardan bari jetkirip koydu. Anan biz al konsertte ayabay 20 günde derdanıp keldik de. Al koyduk. Koygondan tartu alıp tarkatıydı. Hani nerteymiş biz narınga sıkölge var elek biz. Az o şey konsert koyup varsak, bir yerde konsert koyup varsak. Bunlar görüp koydu da. Görüp koydu. Anan aytat da, kak bütta, biz anı bir yıldan beri oynayıp çürgün sonra, eskin oyna otasınlar deyip çıkıp yaptı. Otuşun min 50 adamdı nemesin buzu koydu da. Bir uçurda her bir aydın altısı deyip ay sayın konsert koyup kalmanızlar mı? Anan biz oşunu gütüp misal için görçüyüz de. Akçağız çok bol kalsa eğer barganga, anda diskin gütüp olçuz. Kaysa demes çıktı, çıkıp görüyülçe deyip ay ay kızıktı olçu. Diskin yarası TikTok bu kötü. Azır hoş oldu TikTok aylanıp kötü. Bekeri bak kalma. Anan diski satı olup görürsün herde. Keçe jakınında öyle bir yıl olup kaldı. Oşol siz kayra oşol kuduldarda top top na jaşa, jana çıkıp yatkan talentlar top top mıskıl jana tamashanı kayra bir jandandırdınız jana diyem güç verip. Ne oldu da oşol programınız? Hazır kanda yol tatlı şundan size şöyle çözer. Hazır toptadım. Bir yıl toptadım ballardım. Maksatım bunda yol şu. Vaktinizler dalbayın, teste saydık bayın. Her bir çıkartkan ballarga kolda görsötüş için alarga bir plaşatka süperiş gerek. Antkeni bir ayında talentli ola var. Al çıkıp ilge görünüyün düzü. Al kimde görünüyün? Tanı kim konsert koydurat? Tanı bakan balan. Tanı kandarga da bir beyat aran göre tanan geyin. Tanı kandarda öz canı kıtır albayat ise konsert koydurat. Oşun için alarga bir yerde alıp çıkıp elge görsettir atırgan şart boş gerek. Oşuğun ben Kırgız Kıtayır menen sülöşü, oşuğun mıskıl tamaşını alıp arp beresim ve degenler. Başkaça format kılayın deyip, jana kişinin o Comedy Club variantında kılıp oşun da hareket kılgam. Baldarga eme tüspüreyim deyim oşuğun. Bir şart. Anam oşun menen jaştarın arasından çıkıp argim özü önerilerini görsettir. Başlaştı. Bir yerde bir çeti bu balların özlerinin bayağı Kırgız kişinin de alısıra koyulun boğun emeğinde elbis bir cevül beyim ballar işteveyi koydu. Yani televizyon hep burada ait koyuyor. Gelip çürgün ballar. Malaca işteveyi koydu da. Bir ayda bir 5 ile minütlük mesela değerde geldiğimde canlı olsun. Şu bir ayda 5 minütlük mesela de değerde açmaydı. Ana konsertte az kalganda же келбей калат меники жаң эмес деп. Же келсе 5 мүнөттүк нерсеси да жакшы эмес да. Иштебейт. Над собой не работает деген сыяктуу. Өзүн сыйласа өзүнүн эмеси үчүн ошол моментти пайдаланып карап калыш керек эле дагы жакшы чыгыш керек да. Бирче түшүнүп иштебей коюшту. Менин концертиме катышып аткан сыяктуу өздөрүн одажение кылышты да. Борончунун концертине катышып кетип аткан сыяктуу ушундай кылышты. Анан Кыргыз телевидениясынын ичинде да тартып аткансың эми баягы эмеси условиясы жакшы да шарт. Андан кийин филармонияга көчүрдүм. Эл отурганда мындай балдар жакшы ойноп ошентсин депчи. Андан да андай аракет кылдым. Ошентип тартып жүрдүм. Анан кийин бир жылдык убакыттан өттү. Бир жарым жылга чейин жакын болду. Анан кийин жаңы директор келди. Баягы азыркы кыргыз тилинен директор келди. Анан ал чакырып мен эмне болду мыскыл тамашаны мындай улантабызбы? Жаңы улам жаң келген директор менен сүйлөшүп кош керек да мыякта. Desem ben direktör gelgenden giyin, al oşol cerdin kuknyasını bilgeyen, uşun uşun temde gelgen kişi hoş gerek de duram. Ama ben girip söylüyorsam, onu televizyonu ayıtı koyuyordum, bak görsün de ayıtı tam. Eme de ayıtı atmayı. Biz de mıskıl tamaşa var bu, de suradı da menden. Hani ben ayı tan kaldım da. Kırgız televizyonuna gel atkan direktör içinde kuknyadağı, biz de önüne lahman yasayı böyle degen, siyahtı olup, bir özü power, starship power olup, gel olup, sıra atkan da olup. Mıskıl tamaşa kaçandan beri gel atat özü için. Bir iki üçüncü sırağında ben ayaytan kaldım. Mıskıl tamaşa bayağıdan beri gel atma öyle. Daşı menin bir per görsötümdü de görmeptir de. Anan men aytkandan giyin anda gör ölçü, sülöş ölçü deyip meni getire. Getirgen deyin akırkı. Kanı gör ölçü deyip de, bayağı de, cetekçi olup çakırsa gerek de anan berkiler gelip görsötse. Akırında Kırgız Dram Tiyatrı'nda oynuyoruz. Oşunda svet çok, naçar tatılgan. Baldar da canan, jakşı dayardan bay gelip, şunu toşup, program anlığınız jakşı olba alın. Gelip öptür de. Olba etken dedi de, içine için. Ana sülöşöz, mına sülöşöz dedi. Tip çoyup çoyup, şunu tip nime alıyor da. Ben açım geldi. Patam şu da, oylanıp kurgun, oy cürtgün adamga. Mına sizlerge 70 kanalga, men mıskıl tamaşa uçturup veriyorsam, bu sizler için kontent de. Men силерден бир тин акча сурабай, бүтүн эле кудулдарды макул кылып алып келип, только эле тартып аласыңар да силерге. Даярдап берип атам да. Канча убактым кетти, канчасы менен сүйлөшөм. Ага чейин кудулдардын башын бириктире алышпайт булар. Аны токтотуп таштады.
Хорошо дедим, токтоп койдум ошойду. Анан жакында тынарды чакырган экен. Биз туура эмес түшүнүшүп калдык ошоюз деп меничи. Мыскыл тамаша кылбайлы, тиги кулдар майда чүйдөр экен, ошону айлап жарабайт дептир да. Анан мен деле билем, ал чоң-чоң кудулдарды алып келип алып, чоң-чоң кудулдар деген аларга кызыгы жок да, Абдылда өзүн тааныткысы келбейт да. Абдылдан таанмаксын уже Абдылда көздөн эл тажап кетип атпайбы. Анан эмне кылсын ал телевизорго чыгып таанылып. Акчасын төлөп бергилебиз чыгабыз дейт да. Мен билем да аларга чыгып, постоянно мынча акча төлөп бергилебиз чыгабыз дейт. Анан тынар барат ошентип айтат. Акчасын төлөп бергилебиз мыскыл тамаша кылып чыгайлы дейт. Кайра эле. Эми пожалуйста дейт. Анан хорошо төлөп беребиз дептир. Эми төлөп беребиз деп айтты. Булар биздин канча төлөп бер деп айтканыбызды ушуга элек. А, суммасын уга элек. Суммасын уга элек. Хорошо биз төлөп берели деди. А биз мисалы филармонияга концерт коебуз, филармония эл толтуруп бергиле, 1000 кишини толтуруп бергиле, 1000 киши 1000 сомдон акча болсо, мынча акча болот, ошондо ошол экини могу алтообузга бөлүп бересиң деп айтабыз да. Ошондо ар бирибизге 100 000 сомдон акча төлөп бересиң дейбиз. Ошондо 600 000 же 1 миллион сом акчаны ай сайын бөлүп коюш керек. Эме КТР. Анан ошондо мыскыл тамаша болот да. Ушул нерсени 1 миллион эмес, мен 1 сом төлөтпөй туруп туруп алып чыгып келатат элем да. Ушул нерсеге так калдык, ушундай. Убактылуу токтоп калды азыр. Анан негизи балким силер 1 миллион төлөп турсаңар айына мен болгон чоң топтойбуз дагы мыскыл тамашаны ай сайын рекламаны берип турасыңар. А 7-нчи каналдын атынан контентти күлкү сүйүүчүлөрдү бияка бурабыз да. Себеби конкуренцияда азырчы. КТРimiz 7-нчи каналдан чыгалы, пожалуйста. Бизге разы тартып аласыңар, жакшына калып катышыңар, чарасыңар. Жөн, негизи Орончубайка ушул мен сиздин жана YouTube'тан көрүп, ошо YouTube'тан көрүп калам да, раматылык тиги Манас байкелер менен жана азыркы тил менен айтканда вайн тартып жүргөн кезиңиз, ошол энергия дагы деле ошол бойдон сакталып турат да, мындай чарчоо деген сизде болот да. Уюштуруучулук. Ошондо 30 жыл болуп калды. Эң биринчи ал эми силер башкача атайт экенсиңер да, ошол кезде мен ошо кыска кыска нерселерди тартып чыкканда узун кыска деген көрсөтүм бар болчу. Узун кыска деп койгонум жанында узун бойлуу кыз бар болчу. Экөөбүз алып баруучу болчубуз. Ошон үчүн узун кыска деп койгом. Мен узун анан кыска миниатюраларды көрсөтөбүз деген мааниде дагычы. Ошондой рейтинг боюнча анда КТРди аябай жакшы көрүшөт эле да. Мен биринчиде турат элем да. Эми ал бүлкүлүү нерсени көргүсү келишет да элдерчи. Ошол иште жанагындай кыска кыска нерселерди тартчум. Ошондон кийин анан жанагы орустарда городок дегендей мындай деп кийин эме чыгыш баштадык го кыска кыска тартып ошолор. Анан кийин азыркы молодежь тартып аткандар бар. Ошол мен 30 жыл мурда эле тартчумун ошол нерсени. Мындайча айтканда мен телевидениеде иштеп келатам. Биринчи эле келип алып кире калган жерим жок. Ушундай интервью алып канча телевиденияларда интервьюларды алып эле ошо силерге окшоп эле келатам көп. Анан Өзбекстан, Казакстандын алып куулдарын чогултуп бир уюштуруп Кыргызстанда концерттерди эме кылтып калдыңыз, берип калдыңыз. Аваз Акунду токтоп калды бул нерсе анча. Жок, бул Ысык Көлдө Кадыр Тим барго, ошол дагы менин проектим. Оо. Анда ал кезде Ысык Көл 82-83 деген ырчылардык болчу. Анан мен кудулдарды топтоп туруп, ушул нерсени уюштуруп чыгалы деп Раматлык Манастын туулган күнүндө Кадыр түн деген сөз, мунун Кадыр деген досум бар Ысык Көлдө, ошол финансировать эткен. Анан ошонун аты кошулсун деп муну Күмөндөрбай аке коюп берген бул аттычы. Кадыр досуң баарын көтөрүп атсаң болсо, кыргызда жакшы сөз бар Кадыр түн деген. Аты да кошулуп калсын, анан Кадыр түн деп Кадыр түндү тосолу деп атап койбойсуңбу деп ошондо Юрий Бабков, Күмөндөрбай аке, тиги Мыктыбек Арстанбек, ал кезде Мыктыбек Арстанбек КТРда журналист болчу. Анан ошондо КТР барып тартып, анан ошол нерсени бекер кылып анан баштаганбыз. Анан 2 жылдан кийин анан КТР тартып алган кайра менден. Ал проектин Мыктыбек досум баш болуп. Негизи ошол сыяктуу эле ошол нерселерди Ысык Көлдөн негизи эле мына казактарда да Азия дабысы деп эмеде өтүп атат туура. А биздин Ысык Көл вообще керемет да. Ушул Ысык Көлдө международный фестиваль юмора өтүп туруш керек деп мен ошон үчүн жанагы Кривое Зеркало тияк бияктарга катышып ошолорду чакырып казактарды өзбектерди чакырып эле мурдагы жылы Борончу фест деп Ысык Көлгө ошо международный эме өткөргөм. Ошондо баарын чакырган болчумун. Анда да кашаевна менин концертим эртең башталат деп аткан күнү кечинде Атамбаев түштүрүм кылып бияктан
çuruldap, элдин баары казактар жер болуп сошталып кетти деп качышып көлдөн. Биякта барам деп аткандардын баары биякта азыр жер болуп сошталып кетсе магазиндери тоноп кетеш деп түнү бою баягы эме болушуп магазиндерин жабышып не да концерт болуп барбай калып ысык өлдүктөр өздөрү эле келип эле аз киши келип. Ошо мен концерттин байым төлөп берип мойнума илинип дагы 20-30 миң доллар акчайын ошентип эме болуп калган ал жерденчи. Болбосо ошондой международный эме өткөрүп турайын деген оюм бар болчу. Тиги орустар менен сүйлөшсөм Юрма Латинде мындай деп өтүп атпайбы Сочиде. Сочиден уже тажап бүтүштү булар. Ысык көлгө көчүрсөм болот деп булар предложение берген да орустар. Жакшылап сүйлөшүп алсаң только крытый болсун деди. Жабык болуш керек экен. А бизде ипподромго десең таң калат да. Ипподром деген сөз. Концертный зал эмес да, биз ипподромго коебуз. Мы атканага эмне кылабыз? Коюп концерт. А деп түшүнүп бизде жабык болгон болсо 2000 место алуу. Салымбековдун бир ушундай көлдүн жээгинде жасаган эмес бар экен, бирок ачык экен. Берки Рухордо деле ачык үстү. Бизге жабык болгон болсо 2000 место алуу. Анда ошол жер менен сүйлөшүп, ушундай международный нерсе өткөрүп турса болот. Көндүрүш керек себеби дегенде ысык көлгө бул туризмдин эмес да, привлечение туристтер деп айткандай, о туристтер орустар келеби, казагы келеби, өзбеги келеби? Келгенде баарын чогултуп туруп концерт койсок, баары ошол концертке да кирип, жыл сайын традиция болуп турат. Реклама эмеде Россиядан кетип турат болчу. Ошо эки нерсени бияка алып келе албай жүрөм мен азыр. Аны үчүн бияка бирөөнүн үстүн жаптырып бирдеге салдырыш керек. Ушундай эле. Убакыт учкан куш дейт, кесиптеш бизге бөлүнгөн убакыт саламат чыгып бара жатат. Сизге эми ушунча сиз биз мен ошончо кеч айтпадым. Сен жарым эле саат турбайсың. Эмне кыла мен жарым саат ооруп бар. 2 саат болсо сүйлөшүп отурат. Чоңураак фат түшүнүп бергенсе буюрса. Көп нерсе айтып берет. Сизден сатира балким аткарып бересиз азыр. Койчу мен ошо аткарып берген. Бул эми мындай да. Бирөөлөр мүтүп айтат. Эмне тиги тамашаны кандай кылып жасасыңар сатираны дейт го. Келе калып эле отура калып шарт отуруп эле жаза калам дегендей бул эми баягы бир адам келип стройка кылса келип кирпичин коюп мындай даяр нерсени даярдай берип аткан. Бул тамашаны ичиңде бышырып жүрө бересиң, окуяны көрөсүң көчөдө, дагы бир окуяны көрөсүң, анан бир бирине эмеси туура келе турган болсо ал ошону бир күн келип топ туруп анан жазасың, каркасын түзөсүң, айтып чыгасың, айтып чыккандан дагы багаж этип дагы эме кыласың, көбөйтөсүң. Ошентип барып. Тамаша эмне десе, айтылып аткан мындай бир окуя жөнүндө айтып атып, анан ошол жөнүндө да эстеп кетип, ошентип анан неме кылса болот. Анан азыр мен мунун барын аткарып берейинчи деп деле эмем жок азыр оюмдачы, чынын айткандачы. Ана бир анекдот айтыш керек ал үчүн. Кыргызстан жабыш керек оюмда. 2000 кишиде. Анан эми убактыңар дагы келип калыптыр. Рахмат чакырганыңыздарга. Ийгиликтер болуп турсун. Жаңы дагы кайра дагы бул концертибизди жана өзүбүз айткандай эми КТРда тартып кетти, алда чыгарат, анан кийин YouTube'ка да чыгат. Кайра жаңы программа даярдашыбыз керек. Ошон үчүн бир 10 күндөн кийин бошоп калсак, Тынаракөз Нарын Ысык Көл жактарга концерт койгону баргандан кайра дагы жаңы жылга карата жаңы тамашаларыбызды коебуз. Улам беркини коюп атып бирден тамашабызды кошо беребиз. Ошентип атып мына кайра абдан айтып жатасыз да, жаңылайбыз баардык. Ошону коюп келебиз. Жаңы тамашаларга чейин чыгат. Рахмат эми. Сизге да чоң рахмат келип бергениңизге, алтындай убактыңызды бөлүп. Негизи аябай суроолоруңуз көп болчу. Тилекке каршы дагы буюрса дагы чакырабыз, келип бересиз. Мени чакырганда мындай кылгыла, бир эле суроо берип койгула все. Мен ошо айтам, анан бир кыз ушинтип интервью чакырганда монитор 10 чакты суроо жазып алыптыр да. Анан аны үчүн кыска эле жооп берип койсо, ооба, макул, ошентип экенбиз, барганбыз деп эле жооп бербесе жетишпейбиз. Анткени биз бир нерсени айтыш үчүн аган көп нерсени айтышыбыз керекпиз. Алтындай болгон убактыңызды бөлүп келтиргендигиңиз үчүн дагы бир жолу терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Ар дайым деги эле биздин элибиздин маданиятына өз салымыңызды кошуп күлкү тартуулап эле жүрө бериңиз. Ишиңизге ийгиликтерди. Алдыда дагы эң сонун концерттерди биздин Нарын Ысык Көл областарына да барып коет экенсиз. Албетте эң жогорку деңгээлде өтсүн. Рахмат. Чоң рахмат. Ал эми биз болсо эфирибизди алга улайбыз. Келиңиздер экранга жакындап келиңиздер. Биз болсо кыскача тыныгуудан кийин эфирибизди алга уламакчыбыз.